Эми айтсаңыз, карылардын достору кандай болот? Деги эле ошол досторуңуз тууралуу айтсаңыз. Буга чейин деле досторуңуз барбы эле же ушул Куран жарышы болгондон кийин дагы досторуңуз пайда болду? Ошолор тууралуу айтып өтсөңүз. Негизи досторум көп болчу. Куран жарышка чейин деле досторум көп болчу. Анан Куран жарышынан кийин эми тааныштар көбөйдү. Досторум алхамдулилла баары жакшы, чөйрөбүз жакшы. Анан досторумдун көбү карылар. Баарына Аллах ыраазы болсун. Ошол адам чөйрөсү кандай болсо, адам деле ошондой болот экен. Адамга чөйрө аябай чоң таасирин тийгизет экен. Ошол биздин чөйрөбүз жакшы болгондуктанбы? Кудайга шүгүр, мындай бир чөйрөбүз деле ушул канчалык бир деңгээлде ушул даражага жетишибизге себеп болгон да.